2023 жылдын 1 октябрынан тартып пенсия орточо 38% жогорулатылат. Бул боюнча жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койду. Жарлыкка ылайык пенсионерлердин жашоо деңгээлин жогорулатуу максатында Конституциянын 19, 44, 66 жана 71 беренелерин жетекчиликке алып, 2023 жылдын 1 октябрынан тарта пенсиянын камсыздандыруу бөлүктөрүнүн өлчөмдөрүн индексациялоо коэффициенти 30 000 сомго чейинки пенсиялар үчүн 1/138 өлчөмүндө белгиленди. Тактап айтканда 30 000 сомго чейин пенсиянын камсыздандыруу бөлүгү орточо 38%, бирок 500 сом кем эмес өлчөмүндө көбөйөт. Ага 3,9 миллиард сом каралды. Мындай пенсиялардын орточо өлчөмү жогорулатылгандан кийин 9,354 сомду түзөт. Бул пенсиянын азыркы өлчөмүнөн орточо 1,692 сомго көп. Мында жогорулатуунун так суммасы ар бир пенсионердин пенсиясынын камсыздандыруу бөлүгүнүн өлчөмүнө жараша болот. Бул жогорулатуу инфляциянын деңгээлинен 2 эсе жогору. Эгерде пенсияны жогорулатууга социалдык фонддун каражаттарынан ушул жылдын 3 айына 3,9 миллиард сом каралса, 2024 жылы бул сумма 16,2 миллиард сомду түзөт. Ошону менен бирге пенсия республикалык бюджеттин катышуусуз толугу менен социалдык фонддун каражаттарынын эсебинен жогорулатылат. 30 000 сомдон ашкан пенсияларды жогорулатуу маселеси азыркы кезде каралууда. Ошол себептен кошумча керектөөлөрдүн тийиштүү эсептери жүргүзүлүп жатат.